Дүйнөлүк психологдордун баамында адам кайсы бир нерсени адатка айландыргысы келсе, анда аны 21 күн катар менен жасаса, адат болуп калыптанат. Ал эми кыргыз шоу-бизнес өкүлдөрүнүн ичинен акыркы убакта көп уктап жаткандыгын жаман адаты деп белгилеген Омар мырза төмөнкүлөргө токтолду. Жакшы адаттарымды айтпай эле коеюн, мактанган киши болуп, бирок жаман адаттардан акыркы күндөрчү эмнегедир көбүрөөк уктап атам. Жалкоолук адат болуп келатат окшойт. Ошондуктан буга противоадат кылыш керек. Ал эми ооба, мен шакекте кээде болот, мынтип айлантып калам. Деген сөз дагы адат болуп калабы, кайсы керет. Кээ бирлер айтат, ошо сахнада ырдап атканда колуңду сол колду ылдый түшүрбөй эле мындай, киндиктин баягы айланасында кармап турасың колуңду депчи. Эл көзүнө алынган эстрада ырчысы Омардын элге байкалган сахнадагы адаттарынын бири бул оозун кыш айтып ырдаганы. Жаңы гана баш кошуп бактылуу түгөйлөрдүн катарын толуктаган жаш жубайлар Аваз Акимов менен жана анын жубайы Айдана Дека бир үй-бүлө болгондон тарта айрым бир адаттарыбызды байкай баштадык дешет. Андай мелочный адаттарын байкайт элекем. Азыр ооба байкай элекмин. Көңүлдө эле бурбайм, чынын айтсам, баягы өтө майда немесине адаттарына ошон үчүн мага билинбейт эле. Билбейм, бул адатка киреби, балким өзүм андай адатым жок болгондуктан аваздыкы мага адат сезилиши мүмкүн, ал нерсеси. Мен мисалы тамак жегенде чайды анан ичем да, баардык тамак жеп бүтүп, баардыгын жеп бүткөндөн кийин анан кийин шашпай чай ичем. Аваз тамак менен чайды аралаштырып ичет. Ушундай сыяктуу адаттары бар экен. Кошо чай ичет экен. Аны кайдан билдим дебейсизби? Мен мисалы тамак салып туруп жей берем да, аваз кана чайды ушундайдан билип баштады да, анан кийин деп чай куюп берип, жаңы эле жеп баштасам кайра эле чай деп калат. Анан кайра эле чай куюп турган кичек өзүм тамам деле мазап калат, бирок ал нерсе кете эле мындай жакшы эле көз караштамын. С удовольствием эле куюп берип атам. Көлдүгүнө көлгөгүн чыгар. Келбечүдө кайра жай сызар. Сахнада ырдап жатып көбүнчө төрдүү жесттерди же күтүүсүз жаңсоолорду колдонгон Ильяс Андаштын төмөнкүдөй адаттары бар экен. Дос балдар шылдыңдап калат Ильястын эмеси деп. Монт эле өрөсүң деп, анан ушул менин адаттарыма кирет болуш керек, себептен ушул колум менен мынтип көбүрөөк иштеп, анан ар бир битке мынтип колумду таштап, мындай ушу жесттерди көбүрөөк кылам да, өтө эле. Мен адаттарым бири. Анан бийик ноталарга чыкканда мындай тескери карап алып кыйкырып, же болбосо отура калып кыйкырып деген адатым бар. Адам бүтүндөй адаттардан турат демекчи, жакшы гана адаттарды өзүбүзгө калыптандыралы. Тахмина Кенжебек кызы, Улан Сатыкулов, Нью ТВ.